Кийинки жупту алдыңыздарга чакыралы. Тажикстандык, мургаптык кыргыз бир тууганыбыз бар. Бир убакта бир сөз уктум эле, тажикче «бери кел» деген сөз «инжа биё» деген сөз экен. А «ары бар» деген сөз кандай болот десе, «ар жагын өтүп алып инжа биё» дейсиң деп уктум эле. Ошого окшоп азыр башка жерде жүргөнүнө карабастан, ошо кыргыздын улуу мурасын алып жүргөн алдыңыздарда Мухаммед Султан уулу деген төкмө уулуңуздарды тосуп алыңыздар. Кел, баатырым. Жер жакшысы ат башы, ат башы жаман дегенден атасынын ак башы деп акындар ырдап калчу элеңер го. Ат башынын баласы алдыңарда Садырбек Турдубек уулу. Амандашпастан төкмөлөр биз башташкан, 6 саат амандашпастан акынбыз дароо башташкан. Салмагы жеңил болсо да, салмактуу тоодой саптайткан кыргыздын эркин уулубуз, кыйшайбай жолдо так баскан. Убакыттың албастан уйкаштыралы бат баттан билесиң, эл барыңар, жарымды жүрөм таппастан. Мазасыны чыгарам, майды кошуп ашпасам, аял зат кайда жүрдү экен аш көшүмдү татпастан? Аярым жок үйүмдө, жүрөгүмдү дарт баскан, жүдөдүм чайнек жуулбай, чүмөгүмдү дат баскан. Эй, тең тушумсуң, досумсуң, теминип бирге чыгамын. Каруум бар, күчүмдү кармаша кетсем жыгамын, басташа кетсем эгерде басып алып урамын, акелентип жалынтып таң асып алып урамын. Жестко кылып салгым барда карманып араң турамын. Каралдым саке тамаша төркүнгө качкан келиндей, анан тобо кылдым кармабасын кыялың. Кара, Садыкем. Мынабу тамашаң айткан Мукабай так качырды тим эле таначар таргыл букадай. Муну капталынан карасам, тим эле тактайдан дагы жукадай. Кармашсаң эгер мен менен, кокуй күн каласың алыс сусабай. Алабарман сүйлөдүң, досум, аяк башым бутабай. Болду кыл, ой, мукем, болду кыл, бүгүн бир бороондуу күнү кычабай. Баракелде бойдогум, сенин башкачаң экен ойлоруң. Мазза басам ашты деп мактанганды койбодуң. Маззашыңды мындай кой, массашыңды мындай кой, мазгаңды жесең оңбодуң. Аш көшүңдү мындай кой, баш көзүңдүн ойлогун. Бирок коркуп жүрбөй кыздардан колун сурап бир кыздын, карт бойдок болуп шорлодуң. Колго чайкап кириңди кор болуп барат колдоруң. Ылдамыраак, досум, үйлөнгүн, рахмат айтат ошондоң оң колуңа сол колуң. Болбосоң, өзүң айтып кеткендей, чайнектериң жуулбай, ошо чаң бастың учун чоргоңун. Көркөмдүү досум, аныксың да, сен күндөй болуп жарыксың. Ким элең ала турчу кыз болсо, тиейин деп калыпсың. Кирчү жерге, Мухаммед, кирейин деп калыпсың. Өзүңөн кетип, кыз десең өлөйүн деп калыпсың. Ургачы маймыл болсо да, аттиң ай өбөйүн деп калыпсың. Кыздарга тийишпей ырдагыла. Мансабың барбы чөктү, мансабың барбы көптүргөн, маймылдарга чөктүргөн, шапан өлсем окшойт, шимпанзеге өптүргөн, келдирин окшойсуң, горилла менен көп жүргөн, мени арык деп коет, извини меня, дорогой, менин здоровьяма көз тийген. Эй, бале. Тең тушум, тең тушка тең туш жуп болсо, тең түш сөз, тең тушка тең туш жуп болсо, тең төксөз чыга турбайбы, такылдатып таңдайды, тамаша кылып ырдайлы, куп жараша төзүңө, тамашабыз куп болуп, жакшы болмок кыздарга, тий деген сөзүң туш болсо, макул деп элең алмакмын, ошо махрын бериле кыз болсо. Эй, менин арык деп коет, өзү толуп кеткендей, саптар семи сөз арык, сабың ичке кетмендей, илмей барык турасың, илинип турган чепкендей, кантет сенин турушуң, кантет сенин мурутуң, кайракаң арпа серпкендей. Жүрдүң эле, жүнүңдү бирден жулайын, жүрдүң эле бет келбей, кууратайын жаныңды, курутту суугаң эзгендей, калкта каткырып сөз калсын, арык короз Мухаммед, садырды гидили кылды дешкендей. Здоровьяма көз тийген деп сөздөрдү козгойсуң. Муке, билемин чама чаркыңды, сен бир тоок менен токтойсуң. Күркөсүнөң ар кимдин түнөгөн корош оксойсуң. Күрпөлөңдөп өзүңдү сүрөгөн короз окшойсуң. Жүнү түшүп четинен түлөгөн короз окшойсуң. Текөрүңдү темирге бүлөгөн короз окшойсуң. Короздонуп сыланган кооз эмең окшойсуң. Ток этер жерин айтайын, ушу сен тоок элең окшойсуң. Мукебай агызып кепти чунабай, тартартынан кынабайт. Алдыгың айткан сөзүңө менин ташым деле кулабайт. Махыр берсе тием дейт, майдаланып олтурсаң башыңан кыздар сылабайт. Сага маймылдар тийсең ала бер, муке, маймылдар махыр сурабайт. Эми, мукебай, бүркүттөр менен тең өстүң, бир тобу менен теңештиң. Өзгөчөң акын баласың, өзгөчөң ырды салгандан өзгөчөлөнүп келет чын. Анан ыры тамгасын так эмес, бирок ырдырдаса бөлөксүң. Эгерде мукем короз болгондо, кукареку дебестен, ошо кукаеку демексиң. Мукебай, дырылдайсың эмне эле, бал челектеги эне маткадай. Стук берейин деп калыпсың мотору бузук машинадай. Кээде чүрүшүп калат экенсиң жылдап жаткан чөнтөктө 20 сомдук акчадай. Тийишсем бырыша бербең анчалык бырышкан бакалашкадай деп тамашаласам, биякта сенде да болсун каптамай. Эме маке, мукең айтылып өтсүн сенден ыр, ошо чубалы барбын саптарай. Кана, бүркүтүм. Эй, дырылдасам ардай, ырдаймын алыдай. 20 сом болсом эмне экен, 20 сомдогу тоголок молдону жүрөсүңбү тааныбай? Оң тетиги теминбей, ой айтсаңчы дардай. Мургаптан келген Мухаммедти колдоп туруп, жан досуң, сүйлөп койсоң болбойбу? Бырыштан бакылашкадай үйлөп койсоң болбойбу? Маймыл сүйбөй, маймылдың эмес айкызды сүйдеп койсоң жолбойбу? Өзүң менен алдыга жүр деп койсоң болбойбу? Мургаптан келген кандаш деп сүйлөп койсоң болбойбу? Жакшысын эптиң, азадыр дос, үндөп койсоң болбойбу? Агайын элге саламын азыр айтып аламын, Сарколдон келген баламын, санатты сүйгөн баламын, Мургаптан келген баламын, мукамдың ырдап аламын, Бадахшандан келген баламын, бакылдап ырдап аламын. Агайын элге келгенде, эркиндиктин майрамы, эгемен элдин сайраны, аны да сезип жатамын. Ала Тоо кыргыз дегенде сүйүп ырдап беребиз, эркиндик кандай экенин билип ырдап беребиз. Араңарда кыргыз эл жүрүп ырдап беребиз. Кыргыз, кыргыз дегенде ак комузду алабыз, эгемен элим жөнүндө элги салабыз. Устаттарым айткандай, жамандык бары тыш болсун, жакшылык бары жыш болсун. Батасы тийип калкымдын, башыбызга кут консун. Эгемендик майрамы түбөлүк элге кут болсун. Эгемен элге ар качан ырдап жүрө берели, жалпыңардын ыр менен сыйлап жүрө берели. Көпчүлүккө келгенде жыргап жүрө берели. Кагылайын садырым, аман болчу чырагым, эсен болчу чырагым. Жакшылыкты калкыбыз өзүңө дагы жолдосун. Жеңи жоктой төгүлүп желпинип садыр комузун, жеңилбесин, толгосун. Эки дос чыктык айтышка, омин анда буйруса, баарыбызды кыргыз калкым колдосо. Эй, бала. Сүрөп ырдап деп турат, муну мен сүрөп ырдап жөнөйүн. Мургаптан келген баланын жанын үрөп ырдап жөнөйүн. Эй, качанда болсом, Мухаммед, кагар каңан жөлөйүн. Коногумсуң үйүңдө, кош пейилим төгөйүн. Өзүңдөй болгон досума өзөктө жаным берейин. Эгеменден ырдасаң, мен да ырдап көрөйүн. Мынаң эгемен эгем, бу майрам бизге келген кудайдан. Буга чейин кыргыз көч үзүлбөстөн чубалган, үзүлгөндө куралган, узун суудан суу алган. Кыргыз деген элибиз, кымбат биздин жерибиз, эзелтеден урпакка бата берген тегибиз. Соолубасын эч качан соккон жүрөк демибиз. Мындай болгон майрамды 100 жыл бою буюрса майрамдайлың. Эми биз 100 жылдан ары кылымга жетели деп тилейли, кылымдан ары доорлорго өтөлү деп тилейли, бүгүнкүдөн 1000 эсе өсөлү деп тилейли. Анан чет жерден келген тууган көп, чет жерден келген тууган көп, буларды четтетпейстен сүрөйлү. Анткени айткан Мукамбет мунун арбын кеби тутам көп. Кыргызга келген кезекен кымбат кымбат кызмат кылам деп. Сен келе бергин кыргызга, кыргызга келген ансыздан афган, индус, кытай көп. Алардан көрө, тууганым, сен келсең тосом тууган деп, астыңан эй атым тартылып, өзүңдү кан дос деп тосом кудай деп. Эми кобузду мында толгоюнда айтайын кыргыз ойлорун. Баарыбыз кубанып ырдап турабыз кыргыздын эгемен элден болгонун. Эчендетип кыргызым эзелтен баскан жолдорун, ашып өткөн эмеспи арбын арбын чоңдорун, басып өткөн эмеспи тайгак муз тарзоолорун. Эми ырдап ырдап олтурсам, кыргыз деп жүрөк согууда, кыргыз деп өзүм толомун. Ырдап ырдап олтурсак, ар качан кыргыз элибиз, солубасын демибиз. Ушундай болгон майрамды көп болсун дагы көрүүбүз. Биздей болгон асылга, кыргыз деген карачы калайыкка жакынга, Кудайым берсин асылба, жетип дайым туралы. Өсүп өнгөн өлкө көп, аларга биз да жакында, деп ырдап турсак агайын алакан чапкын акынга. Мукебай, сен арык бала болсоң да сенден өткөн балбан жок. Эртеден бери көптөктүң айтары да калган жок. Бизден эгемендик чоң байрам, бизге мындан өткөн майрам жок. Алам маңдайымды карасам да мен магдырап кетип баратам. Алаканын соккулап мында Сүйүнбек турат жанатам. 9 айдан бери карай сыркоолоп бир аз кичине, аралашпай элимдин арасынан ичине. Жомок айткан сөздөрү көптүн кирген түшүнө, бүгүн келди карачы толуп кайра күчүнө. Сүйүнбек ата мынакей кыргыздын уңгу жолдорун салып жүргөн киши экен, намысты көөдөн көөнүнөн алып жүргөн киши экен. Сиздей болгон асылдын жашы болсун жүз эчен. Ал эми сиз айткан ар бир ойлорго мен да көңүлүмдү түзөтөм. Ар дайым ата сен жашаң аманда, ошо сиз барда биз да бир эсен. Бар болуңуздар. Ыраазычылык. Ана. Жыйынтык кылалы. Эй, айтканыңа кошулам, кошулган үчүн олтурам. Маңдайды мен да карайын, маанилүү сөздөн жамайын, алдымдың анда карайын, асылын сөздү жамайын. Эки скачы карачы, Сүйүнбектей атабыз, келип калган турбайбы, акындарга көңүлдү бөлүп калган турбайбы. Сагындыңыз элиңди, сагындыңыз жериңди, эл журтум көңүл бөлсүнчү. Мүмкүн болсоң атаке ордуңуздан туруңуз, жалпы кыргыз көрсүнчү. Бар балаңыз. Акындарды баш кылып, манасчыны төш кылып, башынан бери карачы колдоп келген атамда, улуттук өнөр дегенди ойлоп келген атамда, агайын элге кеп кеңеш жолдоп келген атамда. Жашаңыз ата, жашаңыз, жаштарга тийип атаңыз, жалпың элим бар болсун, жакшылыгы шар болсун. Бүгүн майрам салтанат, көңүлдөрдүң ашкынла, жарыгыңарды чашкынла, кетелиң анда Сакебай, ырыбыздын аягы. Алаканы колдой чапкыла. Эй, бале. Бар болгула, бар болгула баатырлар. Мухаммед Султан уулу, Садырбек Турдубек уулу. Баталуу балдарга рахмат айтабыз. Келечектерин берсин, өмүрлөрүн берсин. Короз эмес, көктө калкыган бүркүт болсун. Таранчыдан сурап атат дейт, сен кимсиң десе, бүркүтмүн деп тур. Анан эмнеге мындай кичүүсүң десе, бөйрөгүм ооруйт деп коет дейт да. Ошол сыяктуу, Кудай буюрса, чоңойсо, көктү чапчыган кыргыздын өнөрүн, Кудай буюрса, дүйнөгө тааныткан уул кыздар мына ушулар. Айтыш жагып атабы? Болсун.